Гонконг администрациясының басшысы Лиан Чжэнин өз жарандарына демократияны же экономикалық өсуіні тандашы керек деген парламентті сөйлеп жатып білдірді. Анын айтымында демократияға ұмтылу мызам негізінде болушы керек. Бұл босо бұл ұмтылулар анархияға алып келіше мүмкін. Мындай сөзден кейін парламенттегі бірнече депутаттар ызы чуу қалдырып, Чжэниндин отставкасын талап кылышты. Эске салсак, Гонконгто өткөн жылдын акыркы 3 айында Пекин келигишпеген, ачык шайлоо үчүн акциялар өткөн, бирок митингчилер максатына жете алган жок. Бириккен улуттар уюмунун балдар фонду жакынкы чыгышта миллиондогон балдар кыш чилдеде сыртта калганын билдирди. ЮНИСЕФ билдиргенде минус 11 градус суукта сыртта үй жайсыз жашап жаткан балдардын саны миллиондон ашкан. Аталган уюм балдар жылуу кийим, жууркан төшөк, тамак аш жана каражатка муктаж экенин билдирүүдө. Сирия, Ирак, Ливан, Иордания жана Туркияда 1 300 000 качкын балдар чатырларда жашап жатышат. Алардын 350 000 гана кышка даярдык көргөн. Улуубританиянын премьер-министри Дэвид Кэмерон май айында парламенттик шайлоодо жеңишке жетсе, онлайн мессенджерлерди анын ичинде WhatsApp-ка тыюу салууга сөз берди. Анын айтымында мыйзамдагы кемчиликтер коопсуздук мейкиндигин түзүп, террорчулар өз ара WhatsApp аркылуу эркин байланышып жатат. Учурда колдонуучуларга 22 мессенджер жеткиликтүү болсо, WhatsApp жана бир тобунда 2 адамдын сүйлөшкөн каттарын окууга 3-чү адамдын мүмкүнчүлүгү жок. WhatsApp колдонуучуларынын саны бүгүнкү күндө 700 000 000 жетет.